Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр, достор. Бүгүн биз Куршаптабыз. Куршаптын Юкос айылында эки улактын атын чыгарабыз, достор. Улакка чабылып жүргөн кара ат менен тору ат, достор. Тору атты азыр экинчи номерге койдук. Анда биринчи номердеги ушул кара кашка, кичине кашкасы бар экен, ушул Бактыбектин атын чыгарып баштайлы. Кандай ат экенин сурап билели, сиздерге аттын мүнөздөмөсүн толук сизге айтып берели. Бактыбек, ассалому алейкум. Кандай, жакшыбы? Иштер болуп атабы, Бактыбек? Аттарды багып атасыңар, улакка чабып атасыңар. Жаңы үйрөнчүк ака. А, бул жаңы үйрөнчүкпү? Жаңасы экен да. Ооба. Бул ат кара байырбы же келген атпы? Алганмын, ака. Алгансыңар. Ооба. Кара анда породасы белгисиз экен да. Белгисиз, ака. Белгисиз. Кандай ат чыкты? Жакшы ат. Жакшы атпы? Улакка анча мынча чаптыңарбы? Үйрөтүп, бир эки жолу чаптык, ака. Бир эки жолу киргизип чыгардыңар. Кызыл тоодо биринчи улагында ошо 100 долларга таштаган, оны акам таштаган. А, биринчи улагында 100 долларга Кызыл тоодо. Ооба. Өзгөнүн Кызыл тоосунда. Ооба. Аттын турушу жакшы экен, жүрөктүү атпы? Жүрөк. Жүрөктүү ат. Буту колу тазабы? Таза, ака. Эч жерде? Ошол жери, нери бир кесилген жери бар экен, ака, мына. Кайсы жеринде? Кайында ошо портер жүктөп, нери, мына тырнагы. А, тырнагынын учу. А, мына томпоюп турган жер. Бөлөк жери полный таза, ака. Андан бөлөк жери таза. Жоош. Азыр чапсак болобу, болбойбу? Болот. Чапсак болот. А, кара кашка бул аттын чум кара экен, кайман аты барбы? Карагер деп эле коем. Карагер деп эле коесуңар. Мына жерде тавросу, бир нерсеси бар экен, а? Ака, 007. 007, агент 007 экен да. Бир бастырып койчу, бастырып койчу. Кара кашка мына, достор. 100 долларга таштаптыр биринчи эле, уже 100 доллардан баштаптыр бул ат. Эми келечеги алдыда, туугандар. Канчалаган 100 доллардан далайын таштаган, таштай турган атты азыр чаптырып көрөлү. Аттын жеңилдигин сиздер сынаңыздар. Бир кое берчи. Ай, мына, достор, моюндуу ат экен бул дагы. Моюну ушундай керилген моюн. Туугандар, ат кандай экен? Биринчи номер. Комментарий жазабыз. Азыр дагы толук маалыматты сиздерге ала берели. Бактыбек, бул аттын жооштугу кандай? Жоошпу? Өтө. Такага туруштары? Жоош. Жаман минус жактары барбы, жокпу? Такала жоош, ака, кече такалат. Жаңы така, Ооба. а? Жебитиши жакшы. Жебитиши жакшы. Ушул алды эле, ушул мына туягы кесилип кетпесе, калганы таза экен да, а? Таза. Бою канча чыгат? 1,60 плюс болуш керек, ака. 1,60 плюс. 1,60. Кара кашка. Кам эмес. Башы чоң экен, а, бул аттын? Чоң баш. Баасын канча дейсиң? 5,5. 5,5 миң доллар. Кеми болот. Болот, сүйлөшөбүз. Сүйлөшүүгө жолдор бар, а? Бар. Анда эмесе, туугандар, аттын омуру, буту колун көрдүңүздөр. Аттын кабагын тартайын, баскан басыгын аз маз бастырып койгон. Сынаңыздар, туугандар. Алдыда мен номерлерди калтырып коем. Номерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул биринчи номердеги кара кашка, карагер ат экен. Азыр эми экинчи атка өтөбүз. Ал атты дагы сиздер менен чогуу сынайлы, баадан бериңиздер. Болду, Бактыбек, кийинки атты тарталы, а? Мына, туугандар, бул көрсөтүүнүн дагы бир кызык жерине келдик. Бул экинчи сындуу, ушул экинчи номердеги атты баштайбыз. Бул атты чабып жүргөн, ушул ат менен соорундарға таштаган Алтын Балбан деген. Ушул экрандан көрсөтпөй эле коеюн. Аркада бул ат боюнча мүнөздөмөнү айтып бере берет. Кандай ат экенин маалыматын берсе, мен суроолорду берейин, туугандар, бул ат боюнча. Алтын ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, кудайга шүгүр. Алтын Палбан деген сиз экенсиз да? Аа, экен. А? Ушул атты өзүңүз чабып жүргөнсүз? Аа, өзүбүз чабып жүргөнбүз. Бул аттын жашы кандай, ака? Жашы быйыл жазга 7 асый болот да. Жазга 7 асый. Аа, азыр 6 асыйды. Ошондо 9 жаш экен да азыр, а? Ооба. 9 жаш. Болот. Качандан бери чабасыз бул атты? Бул быйылкы жылда эле чабып атам. А, быйылкы жылда эле. Ооба. Башта. Ошо менен кичине укам бар эле, ошол чапчу эле. Ошол чапчу эле, э? Ооба. Ат кандай өнөрлөрү бар? Аттын эми мындай кармаганга характерлери жоош. Характерлери жоош. Жоош. Ат аябай мына моюндуу ат экен, э? Ооба. Уругу кандай? Күчтүү ат. Уругу карабайыр эле. Кара байыр. Ооба, өзү тагытуу Жалал Абадтан келген. Эки асыйын. Жалал Абадтын аты экен да. Ооба, Жалал Абад. Эки асайдан бери ушул жерде багылат. Ооба, эки асыйдан бери ушул жерде үйүргө коюлат, багылат. Үйүргө коюлат, багылат, караганга жоош. Караганга жоош. Боюнун бийиктиги канча? 63. 63 сантиметр, э? Бул аттын кайманаты барбы, Алтын эке? Вулкан деп. Вулкан деп коесуңар. Мына, достор, аттын моюну эле бир өзүнчө бир неме экен да. Мына, аттын көкүрөктөрүн бир көрүп коюңуздар, туугандар. Кандай жетишкендиктерге жетишкен бул ат, эке? Кандай соорундарды таштаган? Бул ат эми эле сууп калды, бир 20 күндөй болуп калды чапканыбызга. Ошо 20 күндүн ичинде бир 2 апта наракта, мына ушул айылдан бир эки наракта ошо бир таштамайына тай болду эле, тайын алдык. Тайды алдыңар. Үч улак катар чаптык эле, коюп кой ошондо акчалар, сыйлыктарын. Барган улактан кур кайтпайт экен да бул ат, Кур э? кайтпайт. Кириш чыгыштары жакшы. Ооба да, кириш чыгыштары өтө катуу кириши. Ден соолугуна жооп бересиздерби, аке? Ооба, ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Мына, туугандар, атты бул мындай сынга дагы мине турган ат экен. Улагы бар, улагы күчтүү ат экен, достор. Аты дагы Вулкан. Чыккан жерден атырылып чыгат окшойт, а? Жакшы жаныбар. Кулундары эми жакшы түшөт. Кулундары жакшы түшөт. Желеге кандай? Жакшы, өтө жакшы. Өтө жакшы. Азыр калта кулундарын 200дөн сурап келип атышат. Уже туугандар 200дөн сурашат. Азыр калта тайлар. А, калта тайларын, а, жабагыларды тең. Кулундары сындуу түшөт. Такага жоошпу? Такага жоош. Такага жоош, э? Бир акырын бастырып койчу бияка. Мына, туугандар, күчтүү ат экен. Ана атты өзүңүздөр көрүп турасыздар, субагай, жүрөгү ток. Вулкандын азыр чапсак болобу, болбойбу? Бир чаппайлыбы, э? Ушундай кое берчи, бир узата узата, узундан кое бер. Айда, Вулкан, айда, узата бер. Узат, узат, чап. Ай, жаныбар, дагы бир. Чап, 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 чап. Мына, туугандар, эми Вулкандын баасын сурайбыз, атты чаап көрүп атабыз. Туугандар, өзүңүздөр эгерде жагып калган болсо, келесиздер дагы, аттын үстүн көрүп, атты минип көрөсүздөр, айланып тегеренип карап көрөсүздөр баардык жагын. Мен болушунча тартып көрсөттүм. Эми, Алтын ака, баасын канча дейсиңер? Баасын ушу жакыныраак эле 10 деп атабыз. 10 000 доллар деп атасыңар, а? Макул, беребиз. Жакшы. Жанагы улактын ортосунда тиштеп неме кылыш адаты жокпу? Ондай өнөрлөрү жок. Өнөрлөрү жок, пейилдери жок, а, жаман пейилдери. Тизгин менен барат. Только тизгин. Камчы деле кармап алыпсың, камчы сүйбөйт окшойт, а? Жакшы. Анда, туугандар, алдыда мен номерлерди жазып койдум. Кимге жаккан болсо, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Бүгүнкү биздин чыгарылыш ушул эки атты тартып көргөзүп берүү менен жыйынтыктайбыз. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Бул жигиттердин соодаларына береке каалайбыз.